Ассалам алейкум. 15 сентябрь 2023 жыл. Биз азыр поймадагы мечитте турабыз. Поймадагы мечитке, көрсөтүп кой, поймадагы мечитке мондай даараткана чоңоюп, кеңейип, үстүнө дагы чоң бир комната түштү. Мунун ичинде ушу поймадагы жаш балдар Куран окуганды, динди үйрөнүшөт. Биздин боорукер бир туугандардын атынан бүгүн 30 штук гипсокартон, анан жана 30 кап кафельный кей жана кафелдер. Мынакей, кудай буюрса, иш жүрүп атат поймада, даараткана, иншаллах. Азыркы учурда жардам берем деген, кошумча кошом дегендер, иншалла, келиңиздер. Өңгөдөн могу Россияда, Америкада, Европада, чет өлкөдө иштеген жарандарга кайрылат элем: келиңиздер, садакатул жария кылыңыздар, бул уланып туруучу садака. Дагы үстү жагын көрсөтөм. Мынакей, утеплитель стеклоталар келди. Кудай буюрса, могул стеналар бүттү, утепление болот. Бул жакта да иш көп, келиңиздер, салыңыздар, кошуңуздар. Жана биздин берешен адамдарга мынакей отчет берип атам. Кудай кааласа, келди, буюрса, иншаллах, иштейбиз. Рахмат сиздерге.